Ким үйрөттү бул арамды кылганга? Никесиз пайдасы жок жыргалга. Бул зынанын оор азабы келбесин. Кайтчы, тууган, суранамын ыйманга. Исламыбыз үйрөттү эле тазалыкты, ичибизден тыюу салып каралыкты. Аллахым бизди таза кылып жаратты эле, эми кайтып кир кол менен барайлыкпы? Үйлөнүүнү жаратканым парыз кылган. Айыптууга айланбайлы айыпсыздан. А эркектер, зына ишке барган болсоң, жаратканым ал күнөөнү карыз кылган. Карыз кылып мойнуңа салбасын, тооба кылгын, тагдырыңа андай жазбасын. Жаш кезиңде кенебестен жүрө берип, ал карызды кызың төлөп калбасын.